Ассалому алейкум, урматтуу Зак Ньюс каналынын көрүүчүлөрү! Мына бүгүн ушул жерден сатыла турган жер боюнча сиздер менен бөлүшүп өтөм. Мен турган жер болсо, Сузак айыл өкмөтүнө караштуу Деу деген жердебиз. Бул трассаны өзүңүздөр билесиздер, ЦОДко бара турган, акимиятка бара турган ушул негизги жолдор жана бул жагы менен болсо ушул Деуга чыгып кете турган жол. Биздин көрсөтүп турган чек болсо дал ушул жерде, мына ушул жерде. Азыр айтып турган болсом, документтер боюнча мына ушул жер жол мындайынан жол болуп түшөт экен. Анан бул жагы болсо ушул бетондон баштап ушул жерге чейин мындай 6 метрче жол экен. Ушундай көчө болот. Ушул көчө менен ушул жерге келебиз. Ушул жерден 6 сотик жер сатылат. Мына көрүп атасыздар, уже бул жагы пескоблок менен тосулган. Бул жагы болсо мына бир 26дай, 27 метрдей ушундай узун экен. Талга чейин, бул жагы болсо ушул столбага чейин. Бул жерде свет, суу бар жагы түшкөн. Анан негизгиси, бул жерде деле мектеп, Манас мектеби бар, садиктер бар. Эң негизгиси, бул жер центр жерге жакын, жакшы жерде жайгашкан. Ушул жерди колдон чыгарбаңыздар. Баасы болсо, баасынан биринчи документин айтайлы. Документи жакшы, документин коркпосоңуздар болот. Анан баасы болсо 1,5 миллион деп айтылышы ушундай болуп атат, негизи түшүп берилет. Бул ушул нерселерди ээлери алып кетишет, тазалап беришет, эч кыжаалат болбоңуз. Мына байланыш номерлерин калтырам. Дагы толук маалымат керек болсо, телефон номерин, ээсинин номерин калтырам, байланышып, сүйлөшүп, сатып алыңыздар. Эгер ушул видео сиздерге жаккан болсо, видеого лайк басып коюңуз жана ой пикириңизди калтырыңыз. Баарыңыздарга ассалому алейкум.